Ош шаарында жаштардын биримдигин жана достугун чыңдоо максатында «Жети дуан бир жүрөк» аттуу интеллектуалдык квиз оюну өттү. Иш-чаранын негизги максаты медиа сабаттуулук аркылуу социалдык биримдикти күчөтүү. Негизги максаттарыбыз эле ушул коомдун арасында ушул социалдык биримдикти чыңдоо, тынчтыкты курууну бекемдөө, коомдо социалдык чыгарууну алдын алууга дагы ушул мамлекеттик эмес уюмдардын дагы бир салымын кошуу, ошол аркылуу ушул мамлекеттик органдар, жергиликтүү жана башкаруу органдары, жарандык коомдук уюмдардын ортосунда бири бирине ишенимди жогорулатуу, бири бирине колдоо, ошондой эле жарандык коомдун дагы ушул иш-чараларга катышуусун камсыз кылуу багытталган. 22 ноябрда Ош шаарында өткөн квизге жаштар, мугалимдер жана жарандык активисттер катышышты. Алар кыргыз жараны концепциясы, маданий ар түрдүүлүк, ошондой эле тарых боюнча билимин бекемдешти. Биринчи жолу уккан билген информацияларды эми угуп атабыз. Бизге дагы өтө пайдалуу болуп атат, билбеген нерселерибизди билип. Бүгүнкү иш-чарадан биз кыргыз жараны концепциясы боюнча дагы жаңы маалыматтарды алып атабыз, өзүбүздүн билбеген маалыматтарыбызды. Андан сырткары өзүбүздүн билген маалыматтарыбызды бөлүшүп, сонун оюн болуп жатат. Рахмат уюштуруучуларга. Мен ойлогон элем бул жерде бир гана биз көбүнчө мындай адам укуктары жөнүндө сүйлөшөбүз деп, жана толеранттуулук, багы башка улуттарга караганда сый урмат жана тынчтык багытында деп бирок андан да көп маалыматтарды алып атам, кененирээк маалымат алып атам бүгүнкүсүн. Долбоор Бириккен Улуттар уюмунун Тынчтыкты куруу фонду тарабынан каржыланган жана өлкө боюнча Аламүдүн, Сокулук, Ош, Өзгөн, Баткен, Манас жана Разаков аймактарын камтыйт.